социалдык фондко жарым жылда бюджеттен 20 миллиард сомдон шық қаражат бөлінді. Фондтың төрагасы бактияр алиев маалымат жыйында бул каражаттар пенсиянын базалык электр энергиясы компенсацияны аскер кызматкерлеринин пенсиясын башка төлөмдөрдү каржылоого жумшалганын айтты алтайда осы пенсиялық пенсиялык фонддун 46 миллиард 400 жүз миллион сомду түздү пенсияларды жөлөк пулдарды төлөөгө керектелүүчү сумма толық көлөмдө қаржыланды. пенсия алуучулардын саны жети жүз сексен төрт бүтүн ондон төрт миң адамга жетип июлга карата деп өткөн жылга салыштырмалуу бир миң үч жүз алтымыш төрт сомго көп